Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулилля, вассалату вассаламу ала расулилля. Сумма мабада. Ассаламу алейкум, урматтуу мусулман бир туугандарым. Кудай Таалам өмүрүңүздөргө береке, бекем ыйман, ыкылас, инсап, тоопук берсин. Урматтуу мусулман бир туугандарым, бүгүн бизге келип бир суроо түшкөн экен. Бул намаздын артынан жамаат менен дуа кылуу кандай деген суроо келген экен. Урматтуу мусулман бир туугандарым, бул суроодун жообуна киришүүдүн астында биз башка бир нерсеге токтололу. Хадис деп, сүннөт деп эмнени айтат? Мына ушул нерсени билгенибизден кийин анан бул суроодун жообу даана анык болот да. Ал эмне? Хадис деп эмнени айтат десе, бул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн мубарак денеси менен аткарган амалдар. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам тили менен бизге айткан амалдар. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кандайдыр бир сахабалардын бир амалды аткаргандыгын көрүп, аларды тыйбагандыгы хадис деп аталат. Хадис эмне экен? Пайгамбардын айтканы, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын кылганы, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сахабаларды көргөндө тыйбаганы. Мына ушул нерсени эмне деп коет? Хадис деп коет. Албетте, бүгүн биздин доорда кээ бир адамдар пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бул намаздан кийин жамаат менен дуа кылган эмес деп туруп, жамаат менен дуа кылууну бидат деп айтышат. Бирок пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын амалы жагын гана карап атышат биринчиден. Бул эң биринчи каталык. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сөзү менен болгон хадиске маани бербей атышат. Албетте, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жамаат менен дуа кылгандыгы тууралуу хадистерде кылган деп да, кылбаган деп дагы келген эмес. Өзүнүн мубарак денеси менен пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам колуну көтөрүп, намаздын артынан ушундай жамаат менен, сахабалар менен амин деп пайгамбар дуа кылып, сахабалар амин деп кылды деген дагы келген эмес, кылбады деген да келген эмес. Андыктан ким пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам намаздын артынан ушундай алакан жайып дуа кылды жамаат менен деп айткан адам да, кылбады деп айткан адам да эмне кылат? Жалганды пайгамбарга токуган болот. Пайгамбардын атынан жалган сөздү айткан болот. Андыктан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дуа кылгандыгы сүннөттө эмне кылган эмес? Өзүнүн мубарак денеси менен сүннөттө келген эмес деп айтуу бул сабатсыздык. Сабатсыздык болуп эсептелет. Анткени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзү кылган болбосо дагы, бирок пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жамаат менен дуа кылууга үгүттөгөн. Тили менен жана биз жогоруда эмне дедик? Пайгамбардын айтканы, пайгамбардын кылганы, пайгамбар сахабаны көрүп, аны эчтеке үн чыкпай койгондугу бул хадис болуп эсептелет, сүннөт болуп эсептелет. Мына ошол пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам тили менен жамаат кылууга элди үгүттөгөн. Мисалыга, Фатхул Бари аттуу китеп бар, баардыгыбыз билебиз. Бул Сахих Бухаринин шархы, Ибн Хажар Аскалани рахматуллахи алейхи жазган китеп. Комментария катарында Сахих Бухарига жазган. Жана Дараминин дагы хадис китебинде келген. Бул жерде ошол Фатхул Баринин риваятын келтирели. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан Хабиб бин Маслама радияллаху анху мынтип айтат. Мен пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын мынтип айткандыгын уктум дейт. Ла яжтамиу малаун фаяд'у бa'духум ва юаммину бa'духум илла ажабахумуллаху таала. Кайсыр бир топ дейт, кайсыр бир жамаат чогулуп, кээ бирлери дуа кылып, кээ бирлери амин дешсе, Аллах Таала алардын дуаларын, тилектерин кабыл кылат дейт. Мына ушул хадисте даана пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жамаат менен дуа кылууга эмне кылып жатат? Үгүттөп жатат бул жерде. Пайгамбардын каули дейт. Тил менен, сөз менен айткан хадиси болуп эсептелет бул. Урматтуу мусулман бир туугандар, жакшы мааниш керек. Сүннөт тек гана пайгамбар кылды деген сөз эмес. Пайгамбар тили менен буйрат, айтат, оны үгүттөйт. Мына ошолор дагы сүннөт болуп эсептелет. Пайгамбар ушул жерде даана эмнеге буйруп жатат, үгүттөп жатат? Адамдарды жамаат менен дуа кылууга. Анткени жамаат менен болгон дуаны Кудай Таала сөзсүз кабыл кылат деген хадистин мазмунунда келип жатат. Ал эми кээ бирлер айтышы мүмкүн. Эгерде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кылганда хадистерде келмек деп, ага мынтип жооп берсек болот. Эгерде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кылбаганда дагы хадистерде келмек. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам дуа кылбады дегенде дагы. Кылды десеңиз дагы, өзүнүн мубарак денеси менен аткарды, аткарбады дегенге дагы хадистер келет. Мисалга айта кетсек, Абу Давудтун китебинде, Сунан китебинде Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айыт намазына азан жана коомат айтпай окугандыгы риваят кылынган. Көрдүңүздөрбү, ошол риваят келген, пайгамбар кылбады деген риваят келип жатат. Эгерде пайгамбар намаздын артынан дуа кылбаганда, жамаат менен же жамаат менен дуа кылбаганда, сөзсүз келмегеде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам намаздын артынан жамаат менен дуа кылбады деп. Ошон үчүн кылды деген дагы, кылбады деген дагы бул не өтө бир оор маселе, урматтуу агайындар. Ошон үчүн хадисти дагы анан биз Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын амалына гана чектеп койбошубуз керек. Пайгамбардын кылганы да, айтканы дагы хадис болот, такрири дагы хадис болот. Мына ушул хадистердин негизинде же болбосо Куранда аят келет. Аллах Таала ыйык Курани Каримде айтат: «Кад ужибат дааватукума», чындыгында силердин дуаңар, тилегиңер кабыл кылынды, кабыл болду деген аят бар. Мына ушул аяттын тафсиринде, Куртуби тафсиринде келет, Куртуби тафсиринде келет, ушул жерде Муса алейхиссалам дуа кылган, Харун алейхиссалам «Амин» деген сөздү айткан. Бул жерде дагы жамаат менен дуа болуп жатат, урматтуу бир туугандар. Мына ушул немелердин, аят хадистердин негизинде биз мына намаз окуп бүткөндөн кийин жамаат менен алакан жайып, көптүк түрдө эмне кылабыз? Дуа кылабыз, Кудай Таала биздин тилегибизди кабыл кылат деп. Азыр дагы дуа кылабыз: Кудай Таалам, ушул айткан Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын көрсөткөн, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан сөзү менен даана так жашап өтүп кетүүгө Кудай Таалам баардыгыбызга мүмкүнчүлүк берсин. Амин я раббал аламин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.